Сиз укуктук кеңеште алуу үчүн кайсы жерге кайрылууну билбей жатасызбы? Кыргыз Республикасынын Юстиция Министрлигине караштуу акысыз укуктук жардам көрсөтүү борборлорунда сизди кызыктырган бардык суроолор боюнча акысыз укуктук кеңеш алсаңыздар болот. Бул борборлордо тажрыйбалуу юристтер жана адвокаттар сиздин укуктук маселеңизди чечүү үчүн кеңештерин беришет. Сизге жакын жайгашкан акысыз укуктук жардам көрсөтүү борборун www.legalmed.gov.kg сайтынан таба аласыз. Сиз акысыз укуктук жардам алууга укуктуусуз.